Ассаламу алейкум, Ак Барс жамааты! Октябрь айында бонустардын итогторун чыгарып атам. Ошол эң көп заказ аткарган парк боюнча комфорт тарифинде Жалилов Кеңешбек деген жигит. Ошондо деген ал деген наличный плюс безналичный кошкондо 310 000 суммада иштептир, таза болсо 231 000 табыптыр. Ошол буга 10 000 рубль бонус кылып, балансына моундай кылып салып беребиз мынакей. Так, мынакей, бияка болсо бонус деп жазып коебуз, бонус от парка деп. Мынакей, кетти, выполнить. Мына, балансында 10 000 болуп калды, өзү каалаган убакта чечип алат. Эконом тарифинде именно процентте иштеп жүргөндөргө бонус берилет 7000. Ал деген мынакей, биякта бул комфорт айдагандар, анан эконом айдаган мынакей Султанкулов Ринатка берилет бонус. Ал деген наличный плюс безналичный грязный 476 000 деп коеюнчу табыптыр, анан чистыми болсо 211 000 табыптыр да. Ошо буга мынакей балансына, так, 7000 деп жазып коебуз, 7000 бонус от парка деп кошуп коебуз. Мынакей, мунун балансы отрицательный болчу экен, ошо 6800 болуп калды, калган убакта чечип алат. Биз менен көптөн бери иштешип келаткан жигит Алымбеков Калыс деген жигитке бонус 5000 берип атабыз. Бул жигит деген бизге деген 17- эмеде кошулуптур, январда, 20-жылы. Ошондон бери болгону эле 1,5 айбы, ушундай эле, 2 айбы иштебей калган убакыт биз менен иштешип келатат да. Ошону буга деген, так, балансында мынакей 3000 акчасы бар экен өзүнүн. Ушуга деген биз мынакей алып туруп, так, 5000 рубль. Так, ылдый жагына болсо бонус паркка деп туруп мынтип кошуп коебуз. Мынакей, калыспай акчаны чечип алсаң болот. Анан деген фиксированный тарифте жүргөндөр, ошолорду карап, эң көп акча тапкан кишини карап, негизи буякта Калысбек утуптур, бирок ал комфорт машина айдайт, тем более уже белек алгандан кийин бул кийинкилерге белекти берели деп чечтик. Ошо экинчи орунда Чакинов Медин деп турат, бирок бонустарын, то есть эмесин санап көрсөк, суммасы таксометра деген грязный 222 000, бияктыкы болсо Кудайбек уулу Нурбек деген баланыкы мынакей, ал деген списокто үчүнчү экен да, аныкы деген 270 000 экен. Ошол себептен ушул жигитке биз бонус, так, бонус менен кошо элекпиз, эчтеке кошо элекпиз. Так, 3000, так, мынакей, добавить кылабыз, 3000 кошуп туруп, бонус парка, так, парка Юнус болуп калыптырбы азыр. Так, бонус от парка деп туруп 3000 рубль кошуп коебуз. Мынакей, балансы 9000 болуп кетти, ошол куттуктайбыз. Анан курьерлерди карап чыктык. Биякта списокто бизге туура эмес көргөзүп атат. Биякта. Акылбек уулу Баяман дейт. Негизи могу Жаныбек уулу Баяман деген бала эң көп заказ кылыптыр бизде. Мынакей, курьер, чисто курьер да, эме, грузовой экөө. Ошонун заработкасы, мынакей, 82 000 болуптур. Пробег почти 2000 километр жүрүптүр. Чисто итоговый мына 63 000 акча таптыр да. Буга дагы, мынакей, балансына 3000 рубль балансым бар экен. Добавить кылып туруп, бияка, мынакей, 3000. Так, бонус оплатка деп туруп кошуп коебуз. Куттуктайбыз, мына, балансы 7000 болуп калды. Ошол, жигиттер, уткандарды куттуктайбыз. Эми жакын арада дагы чогулабыз. Анча мынча ойлор бар: футбол болобу, футбол кылып, футбол болбосо дагы ушундай активный движение кыла турган нерсеге чогултайын деп атам баарыңарды. Ошол биздин паркка кошулгула, иштегиле.